тар болчу, мына кеңейип өтө жакшы болду. Жалал-Абад шаарынын Михаил Бабкин көчөсү мурунку калыбынан бир топко өзгөрүп баштады. Ушул тапта аталган көчөгө асфальт төшөлүп жатат. Жол дээрлик 2 эсеге кеңейтилди. Учурда тийиштүү кызматтар жеринде кызуу иш алып барышууда. Аталган көчөнүн айрым жерлери буга чейин араң 4-5 метр болуп, унаалардын кыймылына тускоолдуктар жаралчу. Бул жол эми 12,5 метрге чейин кеңейтилди. Ал үчүн 24 туракчайдын ар кандай курулуштары буздурулуп, жергиликтүү бийлик компенсация төлөп берген. Жергиликтүүлөрдү эң эле кубанткан көрүнүш жолдун кеңейтилип, тротуардын курулушу болууда. Bir машина биядан биттасы болса, биядан кысылып калар. Азыр кеңейип калды, жакшы болду. Бүтүп калса андан жакшы. Бүтүп калса жакшы, мындан эми жакшы болот. Ким кылып атса да, тар болчу, мына кеңейип өтө жакшы болду. Жакшы, рахмат. Өтө начар болчу, кысылган. Мына жерде адамдар отуруп алат эле, анан в общем невозможно эле да. Кудайга шүгүр, жакшы. Ооба. Узундугу 1,5 чакырымды түзгөн Михаил Бабкин көчөсүн реконструкциялоо иши Жалал-Абад шаарын өнүктүрүүгө бөлүнгөн 2 миллиард сомдун эсебинен каржыланууда. Мында көчөнүн эки тарабына тротуар курулуп, темир бетон арык куурларын жаткыруу, жарыктандыруу жана жашылдандыруу жумуштары аткарылат. Бабкин көчөнүн узундугу 1,5 чакырымга жакын жол. 1,5 чакырымга деген себеби Пугачева көчөсү да кошулду бул жол скважинага ачылыш үчүн. Ширинасы 12,5 метрге чейин чыгат. 12ден 12,5га чейин. Жолдун өзүнүн ширинасы 7 метр. Эки шекесинде тротуары бар. Лоток, освещение, комплексный жол болуп ачылат, Кудай кааласа. Бул жолдун мурунку абалы боюнча айтсам, мурунку абалында кээ бир жерлери 4 метрге чейинки жерлер бар эле. Быйылкы жылда мына жолдорду, үйлөрдү бузулду, кеңейтүү жумуштары жүрдү. Мына Кудай кааласа биз асфальт төшөө жумуштарына жетип келдик азыр. Биз азыр Эркиндик көчөсүгө чейинки аралыкты биринчи слой асфальтыны басып бүттүк. Бул жагы деле бир аз эле убакыт керек болот. Эгер аба ырайы жакшы турган болсо бир 10-15 күндүн ичинде бүтүп калабыз. Белгилей кетсек, 2023 жылы Жалал-Абад шаарында жалпы 13 чакырым тротуарга жана 20 чакырым жолго асфальт төшөө пландалган. Ушул тапта калаада Михаил Бабкин көчөсүнөн сырткары Курманбек, Бекмамат Осмонов, Малашев көчөлөрүн реконструкциялоо иштери жүрүүдө.